Жүргөнүмө чейин. Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, кандайсыздар? Кутман күнүңүздөр менен. Мен азыр Талас областындагы Кыргызстан айылына келдим. Бул Бакай Ата районуна караштуу. Бул жакта, туугандар, ушундай кирпич куюп аткан экен. Азыркы учурда 25, 12, 8 болгон размер. Мынакей, сиздер көрүп тургандай, азыркы учурга чейин куюп атыптыр. Кургап, сонун болуп турган кез экен, сонун кылып жыйнап коюптур. Мына жерде азыр бир тамга 7 үчтө кирпич бар экен, 15 000 болсо, жанагы кызыл кирпичтин эле размери болуп калат. Баасы канчадан? Баасы 5 сомдон баасы. 5 сомдон баасы. Мына кирпичтин баасы 5 сомдон экен. Мынакей, бул мекен жайы Кыргызстан айылындагы ушундай жана ипподромдун эле асты экен да. Ушул жака таап келсеңиздер болот. Анын телефон номерин экранга калтырам да, байланышып келсеңиздер болот. Дагы куясыңарбы же токтотосуңарбы ушу менен? Ооба, куябыз дагы. Да, куя бересиңер э? Заказдар бар да, заказ ала беребиз. Бул жакта ошо кирпич пресс деген станогуңар да бул? Ооба, бул кирпич пресс деген станок. Бул башкача экен э, сапаты жагы кандай бул? Сапаты жакшы, бул российский да, российский станок. Бир чыгарганда канча кирпич чыгарып атасыңар? Бул бир барабанда 800 штук болот. Анан күн кечкери иштесек, 5000ден өйдө чыгарабыз. 5000ден өйдө чыгарасыңар. Анан дагы суу чыгарасыңар бул жерден? Ооба, суу да чыгарабыз. Ошону көрөйүкчү барып э. Бул эмне, суу бурить эте турган аппаратпы э? Суу бурить эте турган аппарат. Буну өзүбүз колго жазат. Самодельныйбы? Ооба, метри 1000 сомдон. Метри 1000 сом. Казып атабыз азыр, ооба. Канча суу чыгардыңар ушул убакка чейин? Айыл ичин баарын эле чыгарып, Таластан, сырт жактан да заказдар болуп атты. Чыгарып койдуңар э? Ооба. Кокус жана биз Манас району шагалдуу жерибиз да, ал жерлерге болобу же болбойбу? Шагалдуу жерлерди азыр казып көрө элекпиз, шагалдуу жерди. Только топурак, кумдак жер э? Кумдак жерди, чопону казып өтөбүз да. Чопонду казып өтүп кетесиңер. Метри 1000 сомдон чыгарып берет экенсиңер э, суу жакшы экен. Ушинтип труба неме кете берет да, ушу труба кошуп кошуп. Ооба, улам кошуп кете берет. Киргенин 1,5 метрден ар бир бөлүм. Ошо киргенден кийин кайра башка муну өйдө көтөрүп туруп кошобуз, кайра киргизип кетебиз суу менен. Ташка попал болгон жерлер болду беле? Андай учурлар боло элек таштан. Эмесе? Майда таш болсо, өтүп кетебиз, анан чоң таш болсо, айла жок. Неметип кетет кайра э? Башка казып. Башка жактан чыгып кетиши мүмкүн э? Буралыппы, андай болду. Жакшы экен анда. Ушундай заказ бергиле, мына телефон номерин калтырдым экранга. Байланышкыла, Талас областындагы Кыргызстан айылында, туугандар. Кирпичти көрдүңөр, сонун кылып жыйнап коюптур. Буюрса, буну да бышырасыңарбы эмки жылы? Эмки жылы, ооба, аппарат келет ошондо. Аппарат келсе, печка. Же печкага ылайыктап бышырып бересиңер. Ооба, бышкан кирпичтин. Анан ошону баасын өзүнчө дагы. Ооба, баасы бир аз кымбатыраак болот. Ишиң ийгилик, укам, анда. Жакшы. Болуптур. Жакшы нерселерди элге кызмат кылып жүрө бер э.